Сыкөл облусунда чекарачылар кабылган аварияда унааны айдап бараткан аскер каза болду. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чекара кызматынан кабарлашкандай, кырсык 23 июнда сөөк ашуусунда болгон. Жүк ташуучу автоуна менен 3 аскер жүк алып баратканда автоуна капталга оодарылып кеткен. Жол кырсыгынын чоо жайы эликтене баштады. Кыргызстанда июнь айынын ортосунда 2 күндө жол кырсыктарынан кеминде 15 адам ажал таап, 10 ашык киши жаракат алган. Мерт болгондордун жабыркагандардын арасында жаңы төрүлгөн ымыркай жаш балдар да бар. Сокулук районунун Военно-Антоновка айылындагы балдар үйүндө 12 жашар өспүрүм Игорь Якуниндин өлүмү боюнча соттук медициналык жана соттук химиялык экспертиза дайындалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Милициянын маалыматында Якуниндин өлүмү боюнча сотко чейинки өндүрүштүн алкагында зарыл болгон бардык тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Анын өлүмүнүн себебин аныктоо максатында соттук медициналык жана соттук химиялык экспертиза дайындалды. Учурда дайындалган экспертизалардын тундулары күтүлүүдө. Анын жыйынтыгына жараша юридикалык баа берилет. Якуниндин өлүмү боюнча сотко чейинки өндүрүш Ички иштер министрлигинин жетекчилигинин көзөмөлүндө турат. Материалдар Чүй облусунун Сокулук районунун Ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына берилген. Сотко чейинки процесстер уланууда. Эске салсак, бул чуулгандуу окуя 1 июнда болуп, бирок ачыкка 2 жумадан кийин гана чыккан. Балдар үйүнүн жетекчилиги баланын жүрөгү ооруп каза болду дешсе, күбөлөр таяк жеп көз жумганын айтышкан эле. Үстүздөгү жылдын 4 айында республика боюнча кылмыштуулуктун саны 31% өстү. Январь-апрель айларында өлкөдө 8000 жакын адам кылмыш кылганын башкы прокуратурага шилтеме берип, улуттук статистика комитети жазды. 4 айда Кыргызстанда 17,5 000 кылмыш катталган. Бул 2020 жылдын ушул учуруна салыштырмалуу 31% көп дегенди түшүндүрөт. Кылмыштардын 60% Бишкек шаарында жана Чүй облусунда жасалган деп айтылат билдирүүдө. Маалыматка караганда алдамчылык 1,7% уурулук 30%, тоноо 10%, адам өлтүрүү 21%, зордуктоо жана зордуктоо максатында кол салуу 17%, ден соолукка анча оор эмес зыян келтирүү 11%, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу 21%, ишенип берилген мүлктү ыйгарып алуу же чыгымдоо 2,3%, паракорлук 14%, баңги заттарды мыйзамсыз жүгүртүү 29%, көбөйгөн. Кылмыш кылганы аныкталган 8000 кишинин 16,5% аялдар, 4,7% жашы жете элек балдар түздү. Булардын 54% эч жерде иштеген жана окуган эмес. Ички иштер министрлигинин академиясынын башчысынын орун басары Бакыт Тубанаев үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамды кеңейтип, бейтааныш кишилердин жасаган зомбулуктарын да киргизүү керектигин билдирди. Биз ушул эле мыйзамга жана администрациялык жоопкерчилик жөнүндө кодекске аялдарга зомбулук көрсөткөндөрдү жана коркуткандарды камакка алуу ордерин берүү тууралуу беренени сунуштайбыз. Натыйжада улам тийишип, ыдык көрсөтүп жаткан жигит 7 суткага камакка алынат жана андан жабыр тарткан кыз корголот, деди ал. Милициянын өкүлү адам урдуунун курмандыгы болгон Бурулай Турдаалы кызы менен Айзада Канатбековага да жигиттер алгач тийишип, соңунда ушул абалга келгенин белгиледи. Буга чейин Ички иштер министрлиги үй-бүлөлүк зомбулукка каршы күрөшүү үчүн атайын бөлүм ачыларын кабарлаган. Өлкө башчы Садыр Жапаров 27-28 июнь күндөрү расмий сапар менен Түркмөнстанда болот. Президенттик аппарат мамлекет башчысы Ашкабатта Түркмөн президенти Гурбангулу Бердимухамедов менен жолугушуп, эки тараптуу эл аралык регионалдык кызматташтыкты талкуулай турганын кабарлады. Андан ары Жапаров 28-29 июнь күндөрү Тажикстанга расмий сапар жасайт. Тажик президенти Эмомали Рахмон менен эки тараптуу кызматташтык жана чек ара маселесин сүйлөшөт. Садыр Жапаров буга чейин Борбор Азиядагы мамлекеттер Өзбекстанга жана Казакстанга барган. 23 июнда министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов юстиция министри Асел Чыныбаеваны кабыл алып, мамлекеттик нотариустардагы узун кезекти сынга алды. Марипов мунун чечүү жолу катары нотариустардын штаттык санын көбөйтүүнү же айрым милдеттерин менчик нотариустарга өткөрүп берүү мүмкүнчүлүгүн кароону сунуш кылды. Бардык жерде кезек күтмөйлөр орун алууда, бул маселе токтоосуз чечүүнү талап кылат. Эгер мамлекеттик нотариустардын айрым милдеттерин жеке менчик нотариустарга өткөрүп берүү мүмкүн болбосо,
анда министрліктеги иш орундарын көбөйтүү керек, деди Марипов. Өткөн жылы өкмөт нотариустардын бирдиктүү реестрин түзүп, электрондук нотариус маалыматтык системасын ишке киргизген. Ал санарипти Кыргызстан 2019-2023 трансформациялоо концепциясынын алкагында ишке ашырылганы кабарланган. Системаны ишке ашырууга министрликке бюджеттен 7,3 миллион сом бөлүнгөн. Долбоор 20-сентябрдан 20-октябрга чейин Бишкек шаарында тесттик режимде иштеген. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты, экс-министр, Айтыш коомдук фондунун негиздөөчүсү Садык Шернияз Кыргызстандын Франциядагы атайын жана толук ыйгарымдуу элчиси болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Тийиштүү жарлыкка өлкө башчы Садыр Жапаров кол койгон. Элчиликтен тышкары Шернияз ЮНЕСКОдагы Кыргызстандын туруктуу өкүлү кызматын да аркаламай болду. Ал эми Кайрат Осмоналиев Кыргызстандын Азербайжандагы элчиси болуп дайындалды. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Түркия өкмөтү Баткенде бош жаткан 1000 гектар жерге мөмө жемиштин бир нече түрүн өстүрүүгө жана анын түшүмүн кайра иштетүү үчүн ишкана ачууга көмөктөшөт. Мындай маалымат Түркиянын Кыргызстандагы элчиси Ахмет Садык Дуан Баткенге барганда белгилүү болду. Министрлер кабинетинин Баткендеги өкүлчүлүгү тараткан маалыматта Түркия кол кабыш кыла турган каражаттын көлөмү жана аны ишке ашыра турган убактысы айтылган эмес. Ушул тапта Баткен облусунда Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу жаңжалда толугу менен талкаланган 136 үй Түркиянын жардам менен курулуп жатат. Кыргызстанда июнда азык-түлүктүн баасы май айына салыштырмалуу 19,5% кымбаттады. Баш калаа Бишкектеги баалар 22,8% өстү. Бул тууралуу улуттук статистика комитети кабарлады. Сабиз 58,4%, картошка 36,3% кымбаттады. Бышыкчылык мезгил экенине карабай, мөмө жемиштердин баасы 6,4% өскөн. Тажылуу вирус пандемиясында кымбатчылык каптап, базар баасы 2020 жылдын жазынан бери улам жогорулап жатат. Улуттук банк жакынкы айларда инфляция 10%дан ашпайт деп 2021 жылдын февралында божомолдоп, жылдын аягында 7%га чейин төмөндөй турганын билдирген. Бирок май айындагы божомол боюнча сентябрга чейин инфляция 11% деңгээлинде болоору, жыл соңунда 9%га чейин төмөндөй турганы айтылган. Ал арада министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов азык-түлүк коопсуздугунун учурдагы абалы жана өлкөдөгү таажылуу вирус инфекциясынын жайылышына жол бербөө боюнча көрүлүп жаткан чаралар боюнча кезексиз жыйын өткөрдү. Жолугушуунун жүрүшүндө министрлер кабинетинин төрагасы азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу боюнча кабыл алынган чечимдерин жарыялады. ИАЭПтен тышкары өлкөлөргө айрым айыл чарба продукцияларын экспорттоого тыюу салынат. Кеп, буудай, буудай уну, кум шекер, күрүч, өсүмдүк майы жана жумуртка жөнүндө болуп жатат. Ошондой эле тоютка болгон баанын өсүшү байкалууда. Буга байланыштуу чөптү, жүгөрүнү, арпаны экспорттоого толук тыюу салынат, деди Марипов. Ошондой эле ал 8 июлдан баштап мал жандыктарын экспорттоого салынган тыюу алына тургандыгын билдирди. Мындан сырткары ал 3000 тонна кант жана өсүмдүк майы сатылып алынгандыгын кошумчалады. Ошол эле учурда өлкөгө ташылып келинген кант, өсүмдүк майы жана эт продукциялары кошумча нарк салыгынан бошотулганы маалым болду. Өлкөдө соңку бир суткада дагы 822 кишиге таажылуу вирус жукканы аныкталды. Дагы 5 бейтап көз жумганын COVID-19га каршы республикалык штаб 24 июнда кабарлады. Ооруканада жаткан 2600 көбүрөөк адамдын 120-сынын абалы өтө оор, 800 көбү оор абалда. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги кабарлагандай, өлкөдө COVID-19 вирусун жуктургандардын расмий эсеби 24 июнда 118106 кишиге жетти. Алардын 107000 жакыны айыгып, 1958 каза болду. Кыргызстанда таажылуу вирустун 3-чү толкуну корчуп, күнүгө жүздөгөн адамга оору жугуп жатат. Вируска чалдыккандардын теңинен көбү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда катталууда. Адистер аймактарда да абал дурус эместигин белгилешүүдө. Өлкөдө вакцина алгандардын саны 92000 көбүрөөк. Кыргызстандыктарга Кытайдын жана Орусиянын вакциналары сайылууда. Эл аралык COVAX программасынын алкагында AstraZeneca вакцинасынын 210000 дозасы келери расмий маалымдалган. Манас эл аралык аэропортунда ПЧР тест тапшырган лаборатория күнү-түнү иштеп баштады. Бул тууралуу аэропорттун басма сөз кызматы кабарлады. COVID-19га анализде ПЧР тест ыкмасы менен кабыл алуучу лаборатория COVID-19суз саякаттайм тиркемесинин мүчөлүгүнө кирген. Манас эл аралык аэропорту эгер чет өлкөгө учуучу жүргүнчүлөр аэропорттон ПЧР тест тапшырам десе, анда учуудан 4-5 саат мурда келүүлөрү зарыл экенин эскертет. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев чет өлкөдө 3 күндүн ичинде ПЧР тест тапшырган гана адамдар киргизилерин билдирген.